Sizdin taksiniz 5 minutten keyin kelet. Bir malda onun terezesin karasam, biz başka çaka burulup çoçun jerde baratkanızdı baykadım. Al katu ındamdıkta karşı tilkige çıgıp, japayı külkü menen, azır atıngda aytpasan, toktoboyim dedi. Katu korkumunan başka attı aittim. Al bayağında ele ıldımdık menen, özünün tilkegine kaytıp, menin nömerimdi surap başladı. Унаны токтотуп, эшке чык деп буйрутма берди. Бир малда ал тийишип, менин артыман кучактап баштады. Кайра унанын арткы отургучуна отургузуп, жаныма отуруп, бутумду сылап баштаган. Мени каалаганын ачык айтты. Мен аң сезимди сактаган мага маанилүү экенин билдирди. Катуу коркконуман кыйкырып баштадым. Накылай, акчам жок эле. Мен жөн эле чуркап качып кетсем болот эле, бирок мен корктум. Эртеси күнү таң атпай туруп бактылуу экенимди түшүндүм. Анткени зооруктогу туш болгондон аз калдым. Бирок ошондой эле абдан жиркендим. Мен корктум. Колдоо кызматына жаздым. Анткени ал менин жашаган жеримди билет. Алар менден кечирим сурап айдоочунун кетирерин билдирди. Мен мыйзам боюнча эч нерсеге жетпейт экенимди түшүндүм. Кугун токтоо биздин өлкөдө кылмыш деп эсептелбейт. Сен кандай абалда болсоң дагы, кандай кийинген болсоң дагы, ал зомбулукту эч актабайт. Эгер биз азыр айтпасак, эртең кеч болуп калышы мүмкүн.